Өнөгүм, анда сүйүүдөн ырдап жөнөдүм. Темабыз ырас жакшы экен, айтмак белек бөлөмүн. Амандашар эл менен акыны болом мен деген. Сүйүүдөн ырдың айтканы, ынамым болдуң сен деген. Андемесең айталы сүйүү деген термеден. Алыс кетпей турбайлы сүйүү деген пендеден. Мына мамлекеттүүлүк жылында, маанилүү жакшы ырда, сүйгөн үчүн мекенде, атагы кыргыз кетүүдө кылымдардан кылымга, кылымдарды карытып, кыргыздын касына сырын ачпаган, күнайдай кылып даңктаган, бири бирин бийик барктаган, эркиндик күнгө жете албай энелер көзүн жаштаган, араңда кыргыз бар бекен алты сап Манас айтпаган? Ободо Теңир күч берип, кыргыздын Манас сактаган, түгөнгөн сайын түтөгөн, мокобой кайра күчөгөн. Кыйыр күчтүү силерден үчүн кыргызым менен мактанам. Сүйүү деген эмне экен? Ал сүйүүнүн аркы жүзүнөн өсүшүң, сүйгөнүңө жеткен соң берки өзүнөн өтүшүң. Анан уксусун ичип өлгөнгө сүйбөймүн деген сөз үчүн. Жакшы давырга киресиң, махабат жака келгенде сен жойлоп бир жүргөн элесиң. Кыскасын айтып турганда билекти жакшы түрөсүң, көңүлгө көп тиңилесиң. Жакшылап айтчың, эл билбек, мага караганда сүйүүнү менден жакшы билесиң. Өзүң көңүлүң ачык баласың, көт сөзүңдү табасың. Байкалырдап келесиң, баардык нерсени байкоого салып карабын. Көп ырдап келесиң, көпчүлүктүн арасын. Сүйүү, сүйүү дегенде сүйүүдөн сөздү баштаган эң биринчи адамга эли менен жер сүйүү, андан кийин конуштуң ата мекен тең сүйүү, ошонун баары чогулуп сүйүү болуп турбайбы? Сүйүүнүн ырдары ушундай күнү болуп турбайбы? Сүйүүнүн деген сүйүүдөй сүрү болуп турбайбы? Сүйүүнүн бир кез ачылган гүлү болуп турбайбы? Карап карап отурсаң, жаш кезиңден өзүнчө көңүлүңдү жайнаткан, гөөхардай сүйүү билесиң, көп акынды сайраткан, ошолордун бирисе жеңи жок болуп келгене, айтып бир сүйүү дастанын, ага тууган ар качан алардын болгон эрмеги, ошондон бери таралып каныңда келген бул сүйүү, кыргызбы, казак, мейлиби, өзбекпи, башкабы, жадында келген бул сүйүү. Айтып айтып отурсак, адамзаттын ырасы баарында келген бул сүйүү. Эми жаралган ар бир жандыгың жашабайт экен сүйүүсүз. Ал тургай жазган канатын көлдөгүң аккуу билесиң, жашабайт бири бирисиз. Ошолордун баарысын ойдогудай ырдасаң, той жок экен сүйүүсүз. Азыр капыратып беришкен, той жок экен сүйүүсүз. Ошондуктан айтарым, ар качан болсо бул сүйүү, ар кимде болсо бир сүйүү. Анан сүйүүнүн болот ардагы, сүйүүнүн болот салмагы. Азыр сүйүүлөр чыкты кайдагы, эл турган жерде жалашып, эркекти көрсө талашып, кал турган жерде жалашып, калп элең айтып талашып. Ошонун баарын замана ойдогудан сырт келип, мына бүгүн опурултуп жаратып жаткандыгын айтады. Бирок абалдан сүйүүң апачык дастандыгын айтады. Ал жагын элиң байкады. Айтып айтып олтурсак, акындар нечен ондогон, алардын ыры далайын сүйүүсүз ошол болбогон. Олжобай менен Кишимжан ойдогудай билишкен, оң кылым калар сүйүүсүң оңбогондой сүйүшкөн. Азыр Олжобайлар чыксын чың олтурган ушул жигиттер. Андан бери келгенде Кул Мурза менен Аксаткын, Кул Мурза менен Аксаткын ашыке кубантып, бирде күйдүрүп, далай эле. Какшаттың. Айта берер сөз менен ар жагын жакшы уладым. Ушундай аталардан сурадым, агылып турар убагым, айтып кетсин, айтып кетер убагым, угуп кетсин кулагым. Менин ашыктыктын баянын, калганын ашыкемден сурагын. Сүйдөн айттың ар кандай, башыңа сүй салгандай. Ашыкемден сурадык жанында жүргөн чалдардай. Жаш кезде болот турбайбы ал сүй деген ар кандай. Сүйүүнүн күчү керемет, кайраң ошол сүйүүнү кээси кор кылышат тебелеп. Ашыгым деп алган соң үй бүлөдөн чырчыгат бирин бирин жемелеп. Ошо сүйүүнү таза сактайлы, сүйүүнү таза барктайлы, жакшылап сүйгүн элди деп акындар айтып жатпайбы. Көңүлдүң анда бөлгүлө, сүйүүдөн буудайдай болуп өңгүлө. Мына тукебиз Раймалынын ойногон, ишенбеген бар болсо бүгүн теледен барып көргүлө. Ошо Бегимайдын сүйүүсүн алып келген акындар, оттой болуп баарысы жанып келген акын бар. Сүйүү деген айтканда айта турган акын бар. Сүйүү деген ушундай бир атың экен ашыктык, бир атың экен махабат. Ошол ыйманыңды козготуп ыйлатып турган махабат, кээде сүйгөнүңө жеткенде жыргатып турган махабат, күй чыгартып ушундай муңдатып турган махабат. Сүйүүнүн оту күйгөн соң суу куйсаң өчпөйт чакала. Андыктан сүйүү жоргосун жакшылап чуркатыш керек такала. Кыскасы, анан ошондой ындаткан сүйүү башынан Алла Таала жараткан адамдын мына баласын сүйүүдөн кылып тараткан. Обо энени биринчи жердин берки четине, адам менен атаны жердин аркы четине бири бириңди тапкын деп, сүйүүдөн ошол бири бирин азабын бирге тартсын деп жанаштырган турбайбы. Сүйүү үчүн ошентип бирин бирин түбөлүп жараштырган турбайбы. Сүйүүнүн айтып келгенде көкүрөктү кут чайкар, акыбет жагын болот деп Манасты сүйгөн кыз сайкал. Ай жүрөк менен Семетей алардыкын махабат, алтай айтсаң түгөнбөйт, акырын өлүм жүгөндөйт. Ошол өлүм келгенче ак сүйүүнүн айтсаң түгөнбөйт, акыры келип чынында ак сүйүү бизди түгөндөйт. Мактачу сүйүүң ошондой, мактачу элим мактасын, акындар кантип бул жерде сүйүүдөн сөздү таппасын. Мен дагы ошол жактамын, сен дагы ошол жактасың. Чыныгы сүйүү коркунучтуу деп угам, элмир ошондон Кудай сактасын. Кыскасы, мына ырлардан ал сүйүү деген ушундай биринчи жаралат экен ыймандан. Эң биринчи Кудайды, андан кийин жериңди сүйүш керек турбайбы, ак калпак кыргыз элиңди, Ала Тоодой белиңди, мекениңди сен сүйсөң жаратылыш жараткан. Анан Алла Таала жар болуп сени таап берет сүйө турган жериңди. Сапатың эркектердин сапатын ак сүйүүдөн билинген, ар качан жүрөк сүйүнгөн. Кээ бирөөнү билесиң өзүң айтып кеткендей, уксуз ичип бүлүнгөн, ошолордон сактасын. Оюң тына келгенде ойдон айтпайм башкасын. Ар качандан сүйүүдөн ар ким тапса максатын. Бир кезде Алыкул айтып кетиптир, сүйүү деген сүйүү бул сүйүү эмес, элинден сүзүп өтүү деңизден. Ошо деңизден сүзүп өткөнчө сүйүүнүн кадырына жеткенче кайран жан эсен болмого, кайран жандын эсене. Калк айткан нечен акындар калп айтпайт дечи чечене. Жаянчанып турган элгерден жалпынын болчу меселе. Анан чын сүйүү деген өзүнчө коркунучтуу деп айттың, коркута турган кеп айттың. Анык сүйүү жеңишпек, жаман болот деп айттың, жаманыраак деп айттың. Кадырын билип ырдайлы, тартпагын такыр муңгайлы. Кара көз үйдөн аяшты жеңил жок, жеңишпек калп эле сүйгөн турбайбы. Жок, чын сүйөсүң жеңишпек, чындык болсун сүйүүдөн, ар нерсенин өзүнчө болот экен ортосу. Эзилип жүрсүн сүйүү деп эп жүрөктүн толтосу. Кан дене, жан денеден чыкканча, кан денеден сууганча, ажал деген бир залим алкымдап келип кууганча. Ошонун сүйүү деген ак нарк менен сүйүү деген ат менен сакталганы жакшы экен, сүйүү деген дүйнөдө бакталганы жакшы экен. Сүйүү деген махабат эң кийин өзүң ордундан атталганы жакшы экен. Эми карыбайт, сүйүү карыбайт, карыган сайын карылайт. Карылыкка бир сүйүү келип калган дарынайт, сүйгөн киши карыбайт, сүйгөн сайын арылайт. Ошо. Деген дарын айт. Ушундай сөздөр тамаша, чындыкка болсун жараша. Ал сүйүү эмнеге экенин эл болуп турат тараса. Жалаң өзүң мындан айткандай, жигиттер менен бир басып, жигиттер менен сырдашып, карыны көзгө илбестен көчөдөн көзүн ымдашып, тизилишип каргадай ошол жигиттер качан басчу эле, көтөрө чабыштарын көрүнгөнгө кыздардын денесин качан сатчу эле? Бул дагы сүйүү эместир, бул айтканым калп эле. Өзүң мындан айткандай, сүйүүнүн гүлү бар беле? Сүйүүнүң ырдап турганда солкулдап турсун жаш дене. Сүйүүдөн адам төрөлүп, сүйүүдөн адам көбөйүп, ушундай болуп бийиктеп, сүйүүдөн өскөн ушундай ак калпак кыргыз жигиттер. Энебиз тапкан кыргызды атагы дайым бийиктир. Далай эле ырдайбыз махабаттын бириктир. Ага чейин ушундай махабаттын жыргалын, махабаттын сырларын жакшыганда тарталы. Жан атадан эки акын жараткандын сүйүүсүн колдон келсе жаңшады. Анан казактан келет акындар, арасында кыздар бар. Калган каткан сүйүүнүң ошондо барып айтат.